Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүнкү брифингди мен жакшы сөз менен баштагым келет. Бүгүн оорудун айыгып чыккандардын саны 10, анан кийин 23 киши бүгүн даярдалып, анализдери даяр болушту. Бүгүнкү күнү 23 кишини Жалал Абад областынан ооруканадан чыгарабыз. Оперативдик маалыматка таянып, бүгүнкү күндө бир сутканын ичинде 69 жарандын лаборатория ыкма менен оорунун козгогучу аныкталды. Анын ичинен Ош областында 47, Ош областынан Ноокат районунда 42, Кара Суу районунда 3, Ош шаарында 2, Жалал Абад областынын Сузак районунда 13, Бишкек шаарында 5, Нарын шаарында 1, Кара Кол, Баткен, Чүй областынын Кемин районунда бирден учур катталды. Бул 69 деген себеби бул баардыгы обсервацияда жаткан кишилердин арасынан бул оорунун козгогучу сакталды. Булардын бир гана кишиде клиникалык белгилери бар, башкалары клиникалык белгиси жок, бирок бул оорунун козгогучу бар. Биз ошол баардыгын азыркы күндө ооруканага жаткырдык. Булар дагы ошол ооруканада дарыланышат. Андан тышкары, мунун жакшы жери, себеби ошол обсервацияда биз атайын изолировать этип, сыртка коркунучу жок болгондугу бизди сүйүндүрөт. Мына бул деген кечеги тест системанын иштегенин белгиси болуп билдирет. Ошондуктан бүгүн ушундай саны кескин түрдө көбөйгөнү байкалды. Ошондо жалпысынан Кыргыз Республикасы боюнча 206 учур катталды. Анын ичинен Жалал Абад областында 80, Ош областында 94, Бишкек шаарында 25, Баткен областында 4, Нарын областында 5, Чүй областында 5, Ысык Көл областында 3, жалпысынан 216. Бүгүнкү больницада жаткан кишилердин саны 202, анын ичинен бешөөнүн абалы туруктуу, оор боюнча калып атат. Анын ичинен экөө ИВЛде, үчөө кислородный менен дем алып атышат. Бүгүнкү күндө өлгөндөрдүн саны төрттү түзөт. Кечээ күндө эки киши кайтыш болду. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ушундай кырдаал болуп атат. Анан, урматтуу, бүгүнкү күндө тест системалар жетиштүү. Жалпысынан экспресс тест система менен 76 000 бар эле, ошонун бүгүнкү күндө 30 000и колдонду, ар бир жерлерде колдонуп атат. Мен дагы бир айтар элем, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлчүлүктөрү, мына азыр ушул сиздердин каналдар аркылуу ар түрдүү маалыматтар, текшерилбеген, терс көрүнүштүү, далилденбеген эмелерди берип атасыздар. Мисалы, эки эле мисалга токтоп кетейин. Кечээ Нарын областында бир жаран өзүнүн немесин айтып, телевизордон чыгып атат: «Мени дарылабайт, менин эчтекем жок», — дейт. Бизге кандай кызыкчылык ошол кишини алып келип больницага жаткырган? Биздин эч кандай кызыкчылыгыбыз жок. Ал кишинин өзүнүн ошол оорунун козгогучу бар, бирок клиникасы жок. Андан кийин ал киши контактта болгон, дааваттан келген киши. Анан ошону текшерилбей туруп, ошондой массалык маалымат каражаттардан чыгарып аткан кишилер дагы, атайын мыйзам бар, мыйзам чегинде алар жоопко тартылат. Биз аны ошондой тийиштүү органдарга беребиз. Анан экинчи дагы бир, мынау массалык маалыматка да өкмөттүн, президенттин администрациясы, мэриянын администрациясы обследование өтүп атат деп атышат. Мындайча айтканда, поголовный дешип атат. Андай эмес. Бүгүнкү күндө аппараттын, эме, өкмөттө 20-30% гана иштеп атат, калганы үйүндө отурушат. Аларды мындай эки түр бар да тесттин: бирөө экспресс тест, бирөөсү болсо ПЦР менен. Баардыгы экспресс тест менен, мындайча айтканда, болуп иштеп аткандар, айрыкча командировкадан келгендер, зона рискада болгондор, охранада жүргөн балдарды гана, ошолордун тест системын гана текшерип өткөрдүк. Аны текшериш керек, текшербесе болбойт, себеби бүгүнкү күндө биздин талабыбыз ошондой. Ошондуктан мындай ложный информацияларды берген үчүн, мындай тест жетпей атса, бүт өкмөттүн чиновниктери ушундай тесттер өтөт. Бул ПЦР эмес, бул экспресс тест система. Мен айткандай, 76 000 бүгүндү бизде тест система бар, жетиштүү. Ошондуктан булар атайын гана жанагы чек арадан өткөндө, обсервацияда, контактта болгондорго, ошолордун гана баарысына тест система жүргүзөбүз. Эгер тест система положительный көрсөтсө гана, ошол кишиден анан ПЦРди жасайбыз. Ошондуктан, урматтуу. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, сиздерди айтар элем, чакырып кетер элем: далилденген гана маалыматтарга ишенип, ошолорду чыгарсаңыздар. Эгер ошол далилденбеген болсо, тийиштүү чараларды мыйзам чегинде колдонууга биз мажбур болобуз. Ошондуктан, урматтуу коллегалар, бүгүнкү күндө дагы бир кайрылып кетер элем: канчалык үйдө өзүңүздөрдү, үйдөн чыкпай отурсаңыздар, өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар жана үй бүлөңүздүн коопсуздугу үчүн өтө чоң жумуш кылган болор элеңиздер. Мен дагы бир айтам, урматтуу, аз эле калды, 1-2 жума чыдап, үйдө өзүңүздөрдү сактап, үйдөн чыкпай турсаңыздар болот. Мисалы, азыр Жалал Абад областына барып келип көргөндө, алар түндөсү бирине бири кирип чыгышып атат. Баары эме кылгандан кийин, ошонун эме кесепетинен бирине бири, баягы бир үйдөн экинчи үйгө, экинчи, үчүнчү үйгө барганда, ошолордун контактылардын арасында ооруга чалдыккан козгогучтарын таап атабыз. Ошондуктан дагы бир жолу эскертип, дагы бир жолу, урматтуу мекендештер, силерди чакырып кетер элем: канчалык мүмкүнчүлүк болсо, өз үйүңүздөрдө отуруп турсаңыздар, өзүңүздөр үчүн гана коопсуздугуңарды, мындайча айтканда, камсыз кылар элеңиздер.